Койлордун, малдардын ичиндеги курттарын эң жакшы таза түшүрө турган, бизде мына ушундай укол иретинде сайыла турган Рекозол деген антигельминтный препарат келип түштү жаңы. Өтө сонун таза жок кылат малдардын, койлордун ичиндеги ичеги курт, өпкө курт, боор курт, мурун курт, кыл курттардын, чоң курттардын баардык түрүн тазалайт. Жазда жана күздө бир жолдон сайып койсоңуздар, өтө сонун болот. Альбенге караганда булардын таасири аябай жакшы. Альбен берсеңиздер, жакшы эффект бербей аткан болсо, ушул Рекозол деген антигельминтный препаратты сунуштайбыз. Алып колдонуңуздар, өтө сонун таасир берет. 1 миллиграмм 20 килограмм салмакка эсептеп салсаңыздар болот, санэтке салынат.